Саламатсыздар бы, сүйүктүү мени көрүп аткан көрөрмандар. Менин атым Максат. Биз эгерде бизде ким көптөн бери байкап жүргөн болсо, өзүңүздөр билгендей эле биз эл аралык деңгээлдеги өзүбүздүн бизнесибизди өнүктүрүп келүүдөбүз. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө ушул биз колдонуп аткан системаны колдонуу менен айына 10,000 долларга чейинки кирешелерди таап аткан өзүбүздүн эле кыргыздарыбыз аябагандай көп. Анын ичинде 18 жаштан баштап 60-70 жашка чейинки биздин эже агайларыбыздын баардыгы бар. Командабыз күндөн күнгө дүркүрөп өсүп көбөйүүдө. Өзүңүздөр билгендей эле кризис учурунда көптөгөн башка тармактагылардын баардыгы аркага кетүү, банкрот болуу нерселерге учурады, а бизде карантин учурунда кайрадан күч алып иштеди. Бул деген сөз бул системанын ушунчалык күчтүү деңгээлде иштелип чыгылгандыгы жана ошондой эле бетондолгон даяр жол экендиги түшүндүрөт. Бул видеодон кайрылайын дегенимдин себеби, эгерде ким бүгүнкү күндө өзүнүн финансылык кирешесин дагы да башкачараак бурулушка жасагысы келип, өстүргүсү келип жаткан адам болсо, анда сөзсүз түрдө сиз дагы бул биз иштеп аткан ишмердүүлүк менен, биз жасап аткан система менен таанышып көрүшүңүз керек, таанышып өз алдыңызча талдап көрүшүңүз керексиз. Анткени бүгүнкү заман, бүгүнкү күн ушундай бир жаңы нерселерди кабыл алуунун заманы экендигин эч кимибиз тана албайбыз. Ушул бизде иштеп жаткан ишмердүүлүк менен бүгүнкү күндө 18-19 жашында келген жаш студенттер сабактарына кошумча иштеп жүрүп эле бүгүн 3-4 жыл аралыгында өздөрүнүн ушул кичинекей эле Кыргызстаныбыздын ичинде өзүнүн кирешелерин 100,000, 50,000, 60,000 кылып көтөргөн адамдар бар биздин командабызда. Эми бул дагы сиздерге бир өзүнчө талдап көрүүгө туура келүүчү аябагандай чоң нерсе деп санаймын. Анткени Кыргызстандын өзүндө 18-19 жаштагы жап жаш, эч кандай бир чоң иш иштеген таанышы жок жаш улан кыздарыбыздын айына 60-70,000 киреше табуусу бул башка сферада, башка тармакта бул нереальный нерсе. Чындыгында именно бул ушул биздин гана системада ушундай реалдуулук бар. Эгерде сиз бул видеону көрүп дагы деле жакшы ишене албай турган болсоңуз, анда сөзсүз түрдө биздин офисибизге келиңиз, же мага байланышыңыз. Мен именно ушундай адамдар менен практик, алар теорик эмес, чыныгы практик, өздөрү алып аткан, өздөрү жасап аткан адамдардын баардыгы менен тааныштырып, көрүп, сүйлөшүп, алардан дагы тажрыйбасын өзүңүзгө ала аласыз. Кайсы специалисттеги адамдар же болбосо канча жаштагы, жаш курактыгына карайсыздарбы деген дагы суроолор көп келет. Мен ошолорго дагы жооп берейин. 18 жаштан өйдө бардык адамдар үчүн чындап кабыл алгысы келген, бардык адамдар үчүн өзүнүн жашоосун өзгөрткүсү келген, финансылык көз карандысыздыкка жеткиси келген бардык адамдар үчүн бул система эң чоң мүмкүнчүлүк дейт элем. Бирок мен эч качан именно ушул система менен алектениңиз, иштеңиз деп таңылабайм. Анткени биздин система ушунчалык сонун улуу система, аны таңылаштын деле кереги жок. Болгону сиздин жашоо сизге керек, келип угуп талдап көрүү бул сиздин сизге тиешелүү нерсе. Мен болгону талдап көрүүңүздү гана сунуштай аламын. Бул эч кандай сиздин кесибиңизге, мурдагы иштеген алектенген жумушуңузга маанилүү эмес. Бул жерде бизде ушул эле системада жөп жөнөкөй карапайым мугалимдер, ошо мугалимдигине кошумча кылып иштеп бүгүнкү күндө жакшы кирешелерге чыкты десем болот. Мисалы анын бири мен. 4 жыл алдым, мен жөп жөнөкөй мугалим болчумун. 4 жылдан бери ушул ишмердүүлүк менен алектенип отуруп, бүгүнкү күндө кудайга шүгүр команда түзүп келатамын. Жакшы
çet mamlekettirge bardık desem bolot da özüңиздер деле байкап жүрсөңүздөр көргөн болушуңуздар керек сиздер. Ошол эле бизнесте мурдагы традиционный бизнес менен алектенгендер дагы аябагандай бизде көп. Сизде эгер маанилүү эмес даже сизде сулуулук салонуңуз болгон болсо, сизде дагы башка салон болгон болсо, бүгүнкү күндөгү болуп аткан кризис сиздин азыркы жасап аткан жумушуңуздун канчалык деңгээлде сизди өстүрө аларын даана так көргөзүп койду деп ойлоймун. Андыктан сөзсүз түрдө бул системаны дагы бир ирет талдап көрүңүз. Жана ошондой эле эгерде мисалы бүгүнкү күндө наемный жумушта иштеп жаткандарда сиз бардык нерсени кылып аябай чоң жумуштарды жасап бирок өзүңүз каалаган кирешени ала албай жаткан болсоңуз, чектелүү гана айлык менен жашап аткан болсоңуз, бул сиздин көйгөйүңүздү кесип ачыштырып аткан болсо, же болбосо сиз ошол өзүңүз иштеген ишмердүүлүктү дагы 5-10 жыл аркалап бирок өзүңүз мечтайт эткен нерсеге жете албай турган болсоңуз, анда сөзсүз түрдө биздин даяр бул сонун система менен таанышып көрүңүз. Эгерде сизди менин сунуштарым чындап эле кызыктырган болсо, анда сөзсүз түрдө бизге байланышыңыз, биз сизге жолун көргөзөбүз, система менен тааныштырабыз, а калганын өзүңүз тандап аласыз. Ушул даяр система менен, ушул бизнестик окутуулар менен бүгүнкү күндө жөп жөнөкөй карапайым мугалим менде эң сонун өсүүлөр пайда болду деп айта аламын. Демек бул эгерде сиз дагы жүрөгүңүздү ачып кабыл алып алдыга карай умтулуп аракет кыла турган болсоңуз, сизде дагы 1000000% шанс бар өзүңүздүн жашооңузду өзгөртүүгө. Сизде бул жактан бир эле сиздин финансылык кирешеңиз эле өспөйт, финансылык билимиңиз да өсөт. Демек сизде финансылык билим болгондон кийин аны кандай гана болбосун сиз аны таба аласыз. Башка жактан дагы негизгиси финансылык билимди аябагандай жакшы деңгээлде өтө практик адамдардын бардыгы окутат бул жактан. Андан сырткары сиз бул жактан личный рост пайда болот, сиздин кругозоруңуз өсөт, сиздин дүйнө таанымыңыз өсөт. Эң негизгиси жалаң гана ийгиликтүү алдына умтулган адамдардын арасында, бардыгы сиздин ийгилигиңизге кубанган адамдардын арасында болосуз. Андыктан чамдаңыз, убакытты текке коротпоңуз. Эгерде сиздин азыр башка жакта дагы бизнестериңиз болсо, эч кандай ал тоскоолдук кылбайт. Бардык эле бизнес тренерлердин окутууларын уксаңыз, киреше ар тараптан кирип турганы жакшы. Ошол кирешеңизге кошумча эле бул жакты дагы алып кетсеңиз, кийин өзүңүз таразага салып тандап аласыз кайсы киреше, кайсыл бизнес сизге күчтүү экен деген. Андыктан чамдаңыздар, өзүмдүн командама амбициялуу, максат кое билген, ошол максатына карай умтула алган адамдарды чакыруудамын. Чамдаңыз.